Катышып жаткан мугалимдердин, студенттердин жана жаңы келип ушул Абай колледжинин босогосун аттап, биринчи окууга келип, билим алганга келип аткан жаңы студенттер менен куттуктайм. Сиздердин окуу жылыңардын башталышы менен куттуктайм. Себеби силер келечектин ээси болуш үчүн жана биздин мамлекеттин өнүгүшүнө салым кошуш үчүн өзүңөрдүн күчүңөрдү жумшап, ушул жерде келип отурасыздар. Бүгүнкү күн мамлекеттик тил күнүн даңазалоо, өркүндөтүү жана аны, мамлекеттик тилди урпактардан урпактарга толук жана инновациялык ыкмалар менен даңазалап жеткирүү максаты болуп атат деп ойлойм. Бирге жүрөм, чогуу айтып ойлонуп көргүлөчү, кайсы ырды айтышыбыз мүмкүн? Бирге жүрөм, эне тилин кадырлайм. Туура, биз менен чогуу эне тил. Бул тил менен биз чындыгында иштейбиз, сүйлөйбүз, ырдайбыз, сүйүүбүздү билдиребиз жана биздин мамлекетибиздин тилинде өзүбүздүн бар экенибизди билдирип турабыз. Жана мага чейин дагы айтып кетишти, бизди даңазалаган, бизди аныктаган, бизди тастыктаган биздин тилибиз, символикаларыбыз, гербибиз, желегибиз жана туубуз. Өзгөчө эне тилибизди дагы бүгүн даңктап жатабыз. Бүгүнкү күн сиздердин мекенчилдикке үндөгөн, ар бириңердин жүрөгүңөргө тыюу сезимин жогорулаткан арналган иш чараны даярдаган эжелериңерге, студенттерге жана ушу билим берүү мекемесине ыраазычылыгын билдиребиз. Эң негизгиси, биздин мамлекетибизде тынчтык болсун, бейпилдик болсун жана өнүгүү болсун. Рахмат сиздерге.